Саламатсыздарбы. Эфирде күнөзөк программасы. Күнөзөк программасын мен Азамат Кыязов алып барам. Менин бүгүнкү конокторум Жогорку Кеңештин депутаты Садык Шерниязов мырза, саламатсызбы? Ошондой эле журналист Данияр Исанов мырза, саламатсызбы? Биз бүгүн конокторум менен биргеликте маданияттын маңызы туурасында сөз кылууну туура көрүп отурабыз. Азыркы соңку мезгилдеги биздин маданиятыбызга болуп аткан акыбал жөнүндө, феминисттик маанайда өтүп кеткен окуялардын аркасында болуп аткан уруу сөздөрдүн учугу басылбай аткандыгы туурасында жана деги эле биздин бүгүнкү маданиятыбыз кайсы деңгээлде турат деген ой менен биздин маданияттын мыкты өкүлдөрү деп эсептелген Садык агабыз менен Данияр мырзаны чакырдык. Эмесе бүгүнкү маданиятыбыз жөнүндө сиздердин бир бийик ой пикирлериңиздерди ортого салалык. Сөздү сизге узаталык Садык ага. Акыркы учурдагы ошо феминисттик маанайдагы жана окуяга карата айткан сөзүңүздөн соңунан дагы мындай ача пикирлер айтыла кетти дегендей өзүңүздөн бир биринчи кезекте ал көргөзмөнү ушундай кылып беришти. Массалык маалымат каражатына Садык Шерниязов ошол көргөзмөнү колдоп атат деген маанайда. Мен колдогон эмесмин. Биринчиден аны. Экинчиден ал жерде мындай деген сөз айтылган да. Мен өзүмдүн сөзүм алы эсимде, кайтып эмне деп сөз. Кыргызстан улуу маданияты, бийик өнөрү, салты, жолу бир жылаңач аялдын басып койгонунан бузулуп кетпейт. Мен ошондой түшүнүктөмүн. Анткени көкүрөгүндө манасы бар. Көкүрөгүндө Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары бар. Көкүрөгүндө биздин тарыхыбыз бар. Көкүрөгүндө комуз бар. Адам андайга бузулбайт. Буза албайт дагы андай нерселер. Биздин тарыхта көп болгон башка бир маданияттын бир үлгүсүн көрсөтөм деп келип, бирок Кыргызстан улуу маданияты аны баары бир сиңирбей четке кагып койгон. Бирок ушул сөздү башкача кылып жеткизип, башкача маанайда абдан чоң ызычуу жаратышты да. Мен тиги Чыныбай Турсунбековдун дагы кандайча болуп адагы кабылып калганын угуп калдым да. Ал кишиге журналисттер келет экен, ушундай деген суроо берет экен. Төө чечмей деген оюн бары беле тарыхта десе, ооба салтыбызда ошондой оюн бар болчу төө чечмей десе, болду ошол жерде кыркып алып жана жерге жабыштырып анын дагы оппоненттери душмандары болушунча тепкилеп жатып калышты. Менин оюмча эгерде бир нерсе түшүнүксүз болуп калса, менин оюмча кайталап суроо керек. Мен сиздин сөзүңүздү түшүнбөй калдым, сиз так айтып бериңизчи, сиз кайсы тараптасыз деген суроо андай болбой эле ошол нерсени пайдаланып жанагы менин сөзүмдү жана жылаңач аялдарды кошуп атайын монтаж кылып жана аркылуу маалыматтар дегенчи анан ошол контекстте бергенден кийин ушундай нерсе жаратты да. Бизде ошол маданиятты бийиктетишибиз керек деген ойдомун да. Биздин соңку учурда ушул хайп деген бир маселе жаралды. Анан сиз айткандай балким ошондой атайылаппы же күчөтүппү дегендей маалыматты күчөтүү иретинде балким кетсе кеткендир. Анан Данияр мырзага сөз узаталык. Сиз дагы ушу Садык агабыздын сөзүнө бир аз териккен жайыңыз бар болуп кетти. Анан бул жерде Садык мырза өзү айтпадыбы, тиги жерде журналисттер өздөрү ката кетирген кесип туруп атайын ушундай бир элди көп көрсүн дегендей ниетте чыгарып коюшкандыр. Мүмкүн атайын душмандык кылышып. Мен азыр бул жерден угуп атам. Эми Садык мырза азыр айтпадыбы, бул нерседен эч кандай коом бузулуп кетпейт депчи. Эми бул Садык байкенин өзүнүн көз карашы. Ар кимдин көз карашы ар кандай. Жеке менин өзүмдүн көз карашымда акыркы убактарда атайын бир батыш өлкөлөрүнөнбү же Американын МПОлору аркылуубу көптөгөн колдоолор көрсөтүлүп, бул жаштарга чоң кедергисин тийгизип атат да, психологиясын бузууга. Менин көз карашым ушундай. Бул жерде толуктап айтып коеюн да, дагы да азыр туура эмес сөз кетип калышы мүмкүн да. Сөзгө баа бергенди үйрөнүшүбүз керек да. Коом бузулуп кетпейт деген сөз эмес, маданиятыбыз бузулбайт деген сөз да. Эгерде чынында ошондой ички маданияты бар адам болсо, ошол манасы болсо көкүрөгүндө, ошол тарыхы болсо, ошол салты болсо,
ал адамды буза албайсыз. Ал коом ар кандай болушу мүмкүн. Мүмкүн билими жок, караңгы, башка. Бул башка маселе. Биз ошону маданиятын көтөрүшүбүз керек. Маданиятты биз сөз түрүндө эмес, иш түрүндө далилдешибиз керек. Жок, эми жана андай көргөзмөлөр уюштурулуп кетпедиби? Анын жалпы массасы деген кандай кабыл алат? Анын кесепети чоң да. Маалыматтык коопсуздук деген дагы бир жагдай бар экен. Анан маданияттык коопсуздук дагы ошо менен катар эле сакталышы керек экенби деген ушул окуялардан кийин мисалы үчүн маданият министри да келип өзү оюн айтып отурат. Биз эми мындан кийин чындап эле биз киришип карашыбыз керек экен. Артынан чуу жаратпаш үчүн биз маани бербей калыптырбыз деген Нуржигит мырза дагы өткөндө айтып өттү. Анан чындап эле садагага сиз дагы учурунда маданият министри болуп турдуңуз, жетектедиңиз. Азыр жогорку кеңештин депутаты болуп отурасыз. Маданиятка күйүп эле келатасыз. Көрөбүз. Көрүп эле көз алдыбызда келатасыз. Анан ушул окуялардан кийин, ушул сиздин сөзүңүздөн кийинки чыккан сөздөрдөн кийин кандай жыйынтыкка келип атасыз? Кантсек эмне керек болуп турат? Маданиятты кантип карашыбыз керек болот экен? Биринчи кезекте кыргыз элине кайрылсак, кыргыз маданиятына кайрылсак, дайыма сотто деле ушул бир адамды жоопко тарткардан мурун сиз ушундай айтыпсыз, эмнени түшүндүрүңүз келди эле деп сурайт. Эмнени айтайын дедиңиз эле? Так айтыңыз. Сиз ушуну колдойсузбу же колдобойсузбу деген суроо да мисалы. Жок, биз аны андай кылбай туруп эле эч кандай ошол сиз айткан иштерди, мисалы мен 20 жылдан бери ушул кыргыздын маданияты деп күйүп келатканда инзамын да өзүмчү. Канчалаган анын жарымыздан көбүн Данияр мырза билет канчалаган эмгектери болгонунчу, жанымда жүргөн. Канчалаган ошол эмгектердин баарын чийип салып, жанага өтүп кетип кошулуп алган, бул менин коркунучум да Кыргызстанда чөө маданияты пайда болду. Муну бизге саясатчылар үйрөттү да. Бирөөнү жаманатта кылуу, бирөөнү базага алуу. Мына мен көргөм өзүмдүн жашоомдо. Кезинде Атамбаевдин убагында биз Атамбаевди көзгө сайып, болбосо безге сайып айтып турчук кемчиликтерин. Ошондо Атамбаевди коргоп чыккандар болгон. Аны аябай коргоо боюнча комитет түзүп ээ ташташып, анан Атамбаевдин башынан кара булут айланды. Ошондо тобо атан көрүү жанагы ошо коргоп жүргөндөр биринчи талады да. Талады да. Биз эми бирин экини айтып көргөн окшойт экен, ыдык көргөнбүз да. Ошондо таң калып карап турдум да. Бул жанагы кээ бир чыгармалардын бекеринен жазылбайт чыгармалар. Ошолордун бир өнөрү калат да, мындай айтканда образ калат. Мисалы айтып бүтөйүнчү. Жана Маулиде Акела промахнулся деп чөө табаки айланып чуркап жаланып көзү күйүп тиштери шакылдап жүргөн барго, кудум ошону элестетти да мага. Биз ошол маданиятты кыргыздын маданиятында андай болгон эмес, жыгылганды тебелебе деген маданият болгон Кыргызстанда, кыргыздарда. Биз ошол маданиятты сакташыбыз керек, ошону аракет кылышыбыз керек ошого. Данияр мырза, болбосо ушул бир сөздөн жаңылып калса же жаңылыштык деле кетпей башка бир басма сөз ошондой кылып бура турган болсо, бүт эмгекти эчтекени карабай туруп тебелебей башталды да. Бул жакшы эмес. Таштыктап чогултканды чөмүштөп төгүп деген сөз бар эле. Анан мындай окуя жеке эле ушу биздин чөйрөдө эмес, жалпы эле ушул коомдо көп өнүгүп кетти ар тармагынанчы. Эми бул деле балким биздин көрө турган күнүбүзгө ылайык нерседир, муну кабыл алабыз го. Данияр мырза деле өзүнүн учурунда мына бүгүнкү күндө деле буга чейинки жасаган эмгектеринде билинбеген менен кыргыз маданиятына чоң көрүнбөгөн эмгек сиңирип келатканын билебиз. Мыкты көрсөтүүлөрдү даярдап келди. Документалдык баардык биздин инсандарыбыздын, көзөтүп кеткен инсандарыбыздын баарын ушу Данияр мырза абдан жакшы издеп, өзүнчө эле ушу Маданият министрлигинин ичине бир өзүнчө бир архивтик база түзүп бергендей эмгек сиңирип койду. Бул жагынан да Данияр мырзанын ошол маданиятка күйүп, балким сизге ошо башка адамга балким унчук мындай сөз айтмак эместир, балким сизге Данияр мырзанын да ошол ичиндеги ою ойлогонуп кеткендир. Негизинен ошондой, мен мисалы батышчыл көз караштагы
айрым инсандарды билебиз. Мен алардын түшүнүгүн билем. Бирок Садык Байкенден күтпөгөн үчүн ошондой болду да. Садык агабыз кыргыз-кыргыз деп келатып эле анан эмне мындай болуп кетти. Анткени төкмөлүк өнөрдү көтөрдү, айтыш өнөрү. Негизи эле көп эмгектери жасады, аны мен билем. Ал жагынан мен баа берем. Бирок биз ушу адамдарга баа бере келгенде чындап эле Данияр мырза биз алардын басып өткөн жолун, жасап келаткан эмгектерин дагы эске ала жүрүшүбүз керек экен. Маданиятта мисалы үчүн көзөтүп кеткенден өкүнүп колду усталаканы шакка коюп отуруп калып атпайбызбы? Кап момундай иште жасаган турбайт. Усубалиев деди эле мына азыр айтып отурабыз. Анан кийин балким учурубузда ушул бири бирибизди баалап, бири бирибизге мындай тескерисинче жакшылык кылуу, бири бирибизди көтөрмөлөө, бири бирибизди канчалык туура түшүнүү дагы балким ушул да маданияттыр. Туура, биз маданият экөөбүз дагы кел мура айтышып кеткенибиз Facebook баракчасынан. Бул мисалы сиз айтсаңыз, мына сиз да белгилүү журналистсиз туурабы, бирок мени тааныбайсыз, билбейсиз, же башка бирөө айтса мен көтөрөт элем да. Мүмкүн билбейсиз. Бирок Данияр мырза менин жанымда бир 4-5 жыл көрүп жүрүп калган киши. Биз калемгер деген уюмду чогу түзүп, чогу ушул жаш балдардын ырларын чыгарып, анан чогу талкуулап, кыргыздын намысы, абийири жөнүндө талкуулап, кээ бир уйкусуз түндөрдү өткөзгөнбүз. Бул киши ошондо эле билиш керек эле менин кыргызга маданиятына кандай күйгөн. Мен мага бир чалып же бир ушундай түшүнүксүз болуп кетти, түшүндүрүп коюңуз десе эле түшүндүрүп бере алган нерсе деп болчумун да. Анан айрыда оор сөздөр да айтылып кетти. Биз сөздүн кунун билбей калдык бүгүнкү күндө. Мисалы намыс жөнүндө айтып атабыз да, ал жерде дагы намысыңыз жок деген тарихте сөз айтылып кетти да. Намысы жок деген адам айтылгандан кийин ал сиз үчүн өлгөн адам болуш керек. Ал сөз айтылбаш керек биринчиден. Эгер айтылса, ал намыс деген бүгүн пайда болуп, эртең жок болуп кете турган нерсе эмес. Намыс же бар, же жок. Эки эле нерсе. Бул түбөлүктүү нерсе да, адамда ушундай нерсе болуш керек да. Бул менин түшүнүгүм да. Сиздин түшүнүгүңүз. Данияр мырза, намыс жөнүндө кандай? Намыс жөнүндө өзүнүн чындыгы бар да. Намысты көкүрөктө ыйык сезим жашаган адам негизи намыс. Ошо намыс бизди кармайт. Улуттук баалуулуктар, маданий, руханий баалуулуктар ошол намыска кандайдыр бир өбөлгө болот. Күч берет да. Анан эми айтылган пикирим Садык Байке өзү деле айтпадыбы? Мен жана андай маданиятты өзүнүн сөзү менен айтып кетти. Бирок менин көз карашым башкача да. Ар ким өз көз карашында калат. Баарыбыз кыргыздар көз караштарыбызды өзүбүздүкүн өзүбүз карманып отура бергенибиз туурабы же көз караштарыбызды бириктирип, айлантып келип, бирдиктүү бир жолго түшкөнүбүз жакшыбы? Жок, бардык эле маданий кызматкерлер дайым эле бир. Биримдикте эле иш алып барышат. Искусствонун түрлөрү кино, театр, музыка, адабият. Булар аттары аталган менен түбү бир эле. Бирок мен бир чети бул жакшы болуп атат. Сиздин ошол бири бирибизге агайыны болсок дагы канчалык мына жакын экенсиздер ошого карабай бири бириңиздерге тикелей сын айтып, анан кайра аны талкууга салып, бул дагы бир өзүнчө бир жакшы маанай болуш керек. Балким чындыкты ушинтип жеңербиз. Биз албетте Садык Байке экөөбүз эч качан душмандашпашыбыз керек. Буга чейин мен билем Садык Байкени илгертен 2000-чи жылдардан бери кандай кызмат кылып келатканын. Кагыштырып койчу күчтөр да болуп калышы мүмкүн, бирок ошондон алыс болуш керек деп эле айтам. Келиңиздер, эми жалпы жаңы алдыдагы маданият жөнүндө сүйлөшөбүз. Эмнеден аксап атабыз, кантсе көнүгөбүз? Мен ушул жөнүндө, ошол жөнүндө айткым келип атат. Биз ушул маданиятта деги эле жашообузда кур намыс менен ар намысты ажыратып билишибиз шарт да. Мына кечээ күнү аябагандай
чоң талкуу болду ушул көргөзмө, Илан Ачаял жөнүндө, улуттук намыс жөнүндө. Абдан баары активдүү катышты деп ойлойм да. Эми ошол активдүү катышкандардан өзүнө суроо коюш керек. Бир эле жолу айтылып калып калбаш керек бул. Бул өркүндөш керек. Бул ошо ой, бул ойгонуп жүрүш керек. Мен мүмкүн чын эле мына кечээ аябай жинге тийген окуя болду. Мен эми эмне кылышым керек деп ойлош керек. Ал өзүн эгер ойлоп көрө турган болсок бүгүнкү күндө акыбалыбыз начар. Иш жүзүндө далилдебей куру сөзгө өтүп кеткен учурубуз көп. Ал парламентте дагы бар. Кечээ күндө дагы карап көрсөңүз парламентте да талкуу жүрдү да аябай. Кыргызстандын маданияты өркүндөп өсүш керек, кимдер бузукулук кылып атканы башка жөнүндө көптөгөн сөздөр айтылды. Бирок бюджетке келгенде эле ошо парламентке мен айтам. Ай, мыйзам боюнча 3% каралган маданиятка. Ага. Бергиле ошону мыйзам боюнча. Жок, дайыма 1.2, 1.3'тин тегерегинде жүрүп туруп, анан кайта трибунага чыгып алып маданият жөнүндө сүйлөсө, бул мени эки жүздүүлүк деп эсептейм да, мындай нерсенич. Бул эми саясатта болот экен. Ошо саясаттын орузу коомго дагы жугуп атат. Иш менен аракет кылыш керек. Эгер маданиятты биз сактайбыз десе, иш менен башыңды сайып ошого. Жок, эгерде сенин кылган жумушуң, өзүңдүн акыбалың ага жетпесе, жок дегенде жылына бир кыргыздын акынын китебин окуп койсок. Жок дегенде бир жылда бир кыргыз жазуучусунун китебин окуп койсок. Мен муну айтып атканым, мына Зайырбек Ажымат деген белгилүү акын, орто муундун белгилүү акыны китеп чыгарды. 1000 китепти. Ошону араң сатып бүтүрдү. 1000 китеп. Биз 6 миллион элбиз. Мына карасак каякка кетип атат да. Ооба, мындай деген ойлору болушу мүмкүн. Туура бизде деген акча жетпей атса, кыйналып атса кайдагы китеп деген. Бирок азыр андай эмес да жашоо. Бир кезде биз жылаңач жүргөндө деле, жылаңайлак басып жүргөндө деле үстүбүзгө кийим жетпей, бир айылда бир машина болуп, бир цветной телевизор болуп жүргөн күндө дагы биз үзүлүп окучук да китепти. Туурабы? Ошол кездеги Тамшанчык, Чыңгыз Айтматовдор менен, Мукай Элебаев менен, Түгөлбай Сыдыкбеков менен, Төлөгөн Касыпбеков менен. Бүгүн биз эмнегедир ошону унутуп калдык дагы, анан көбүнчө куруу сөзгө маани берип баратабыз. Ушул эле суроо сизге болсун, Данияр мырза. Сиз кайсы өңүтүнөн карайт элеңиз маданиятты? Сиз деле мына соңку Сүймөнкул Чокморов жөнүндө жазган, Бакен Кыдыкеева жөнүндө жазган чыгармаларыңызга кандай бир реакция болду? Мындай бир кызмат иштешүү эми коомдун сезими кандай болуп атат? Буга чейин жасалган эмгектерди эми кандай, эми коом өзү тараза, кандай пикирлер айтты, эл көргөн көрүп атат көрсөтүүнү. Негизинен ошо түбөлүктүү темаларды тандап коомдо бир агартуучулук иштерди көп жасаш керек да. Агартуучулук иштер болгондо кандай иш чаралар өтсө дейсиз, кантип кадамдар кантип жасалыш керек? Мисалы үчүн ошол тарых музейиндеги сыяктуу көргөзмөлөрдүн башкача форматта өтүшү керекпи? Албетте, бул жерде андай бир ыплас ошондой бир көргөзмө нерселерге министрлик өзү жакшы көз салыш керек да. Каяктан келип атат, каяктан келген булак аркылуу бул коомго жайылып атат. Муну жогоруда айтпадыкпы, кедергиси аябай чоң депчи. Көпчүлүк адамдардын түшүнүгүн ар кандай деңгээлге буруп таштайт. Биздин маданиятыбыз азыр эмнеге муктаж болуп атат? Коргоогобу же колдоогобу? Кайсынысы алдыда туруп атат? Биздин маданиятты коргош да керек, колдош да керек албетте. Бирок колдоо процесси, колдоо бул коргоо да баары бир. Колдоо процесси бизде жай жүрүп жатат. Болбогондой. Бул жөнүндө айтып атабыз мынакей. Мына кечээ күнү бир ким деп коет, блогер деп коебу? Эмне? Ким? Бирөө келген экен го, жаш балдар билет, мен атын билбейм. Гасейна Гасанов дегенби? Муну айтып отурушат баары. Толуп калды. Эл толуп калды деп жана жаштарчы. Ошону аябай жакшы көрөт экен. Демек бүгүнкү күндө биздин өзүбүздүн кыргызстандын руханий инсандары көтөрө албагандыктан
Биз азыр ушундай нерсеге азгырыла баштайбыз. Башка нерсеге. Эсиңизде бар го Тиматинин бургери. Не болду эле? Бул не деген сөз? Биз өзүбүздүн руханий инсандарды, бул менин сөзүмдө да айтылып жүрөт. Баягы айтылуу премьер-министрге айткан сөзүмдө да ушул сөз турат да. Биз эгер өзүбүздүн руханий инсандар болгондо, жакшы, мыкты болгондо мындай нерселер өзүнөн өзү жок болот да кагылып кала берет. Биз ошолорду көтөргөнгө, биз таптакыр көңүл бурбай жүрбүз. Бүгүнкү күндө баарыбыз саясат менен алакада болуп кеттик жана саясатчы болуп кеттик. Колдоо менен коргоо жөнүндө айткан себебим, биз колдоо келгенде албетте өзүбүздүн ички күчтөрүбүз аркылуу маданиятыбызды көтөргөнгө аракет кылып келатабыз. Анын мындай тирүүлөй фактору катары өзүбүздү деле алсак болот. Жалаң эле ошол маданиятты көтөрүү үчүн жеке Садык Шениязовдун аракетин коомчулук билет. Буга чейин жазап келеатканыбызды. Анан коргоо деген жагына келгенде, чындап эле маданият министрлиги жагынан жана сырттан келип аткан бизге сырттан таңууланып аткан идеял кандайдыр бир карасан атай деп айтсак дагы одон орок болуп калат го. Терс күчтөр, терс маанини көздөгөн күчтөрдөн коргонушубуз керекпи? Ошону маданият министрлигине караш керек да, туурабы? Өкмөт маданият министрлигине бир камкордук алып коргон албайт да. Камкордук алып көбүрөөк көңүл бурса биз алдыга жетебиз. Мисалы ушул мынабу кок алаңдуу маселени жаратып келгенде эле бул ушул маданият министрлигинин уруксаты менен анан тияктан өткөрүп жарыялап жиберишпедиби? Ага бир жаман жагдайы жанагы Роза Отунбаева жеке үстүн дагы аралашып калганы биресе ошол да күчтөнтүбүйдү го деп ойлойм да. Сиз сакалындагы анан эмоционалдуу жаңылып сүйлөп алганы дагы биресе болду да. Ооба, ал жагы ошондон кийин бирок кээ бир жанагы күчөтүлгөн саясий оппоненттери атайын акча берген даярдалган массалык маалымат булактары таптакыр каралып тебелөөгө киришти да. Ал эми ушунчалык эмгеги бар инсанды Кыргызстанга аны дагы тебелеп үстөмөндөткөндө жок, мындай болбойт, эмгегиң карайлы деген сөздөргө мен ошону айтып илинип калып атам да мындай. Бирок мен ал позициямды уланта берем ким болбосун. Эртең силер жашсыңар, мына сиз дагы маданиятка кызмат кылып келе жатам деген ойдосуз. Бул киши дагы эмгеги менен. Бирок силер да жаңылышыңар мүмкүн. Бул дагы жаңылышы мүмкүн, бир монтаждан же бирдеке кетирип ошондо баардыгын унутуп салып тебелеп кирсе мен силерге да коргоого чыгам. Себеп дегенде мындай болбош керек. Бизде чөө маданияты жок болуш керек. Бизде маданият деген абройлуу маданият болуш керек. Анан сөзүңүздү айтып өттүңүз, жанагы кашыктап чогулткан кадырды чөмүштөп төгүп ал деген сөз бар эмеспи депчи. Төгүп алган киши ал өзү төгүп алган да. Бирок атайын бирөө карасан атайлык кылып ошол сөзүн бурмалап башка жетисип төгөйүн деген аракетте майнап чыкпайт. Эмгек төгүлбөйт анткени. Кадыр төгүлүшү мүмкүн, эмгек төгүлбөйт. Калган эмгек, кылган эмгек ал тарыхтарда кала берет. Бул күндөр өтөт, мына азыр карап көрүңүз, калды баары, унутулат, эртең башка нерсе көтөрөбүз. А эмгек деген ал жалпак болот, мээнетте калат. Сөз маданияты дегенибиз ушул маданияттын башында болуп калдыбы деп ой кетет да. Акыркы убакта ошо жалаң эле сөздөн жаңылып, анан сөздөн ырбап, сиз айтып аткандай Отунбаева жекебизди эле сөзүнөн кетирип атпайбы? Кечээки спикердин сөзүнөн деле биз биринчи сөздү карманышыбыз керекпи деген ойдо. Сиз деле баарыбыз эле сөз менен иштеп келаткан адамдарбыз. Данияр мырза, сөздү кантип биринчи оңоло турган сөзүбүздө болуп атабы? Кандай дейсиз ушул ойго? Албетте, сөздү кастарлай билсек, мондай бир азыр эми бул интернет деген интернет. Бул жерде эми көп талаш, тартыш, ызычуулар буга бөгөт кое албайт да. Интернет айдын укмуштай тарап аткан кезде ошо сөз кайра эле ошол баягы айткан жогоруда Садык Байк айтты го, китеп маданиятын мисалы жайылталы депчи. Китеп маданияты жайылмайынча биз оңоло албайбыз. Эл китеп дүйнөсүнө сугарылышы керек да. Сөз дегенибиз мисалы үчүн сөздү айтууга келгенде ким айтып атат деген маселе болуп калып атпайбы? Анан белгилүү инсандардын сөзүнөн жаңылып калган, анан улам ушул жагдайлар жаралып калып атат.
жанагы Садык Мырзадагы намысы жок деген сөздү өтө оор сөз деп белгилеп атат, көрдүңүзбү? Сөзгө маани берелик дегенге келип атпайсызбы? Эгер сөзгө маани берсек, эч кандай бир маселе жаралбачудай туюлат да. Чындап эле ушундайбы? Туура. Албетте түрдө. Мисалы, үйдө болобу, жакын адамың болобу, досуң болобу, намыс деген бул түбөлүктүү нерсе деп атпаймынбы? Намыс бизди кармап турган. Эгерде сен бирөөгө намысың жок деп айтсаң, анда ал киши менен сени бүттү алакаң. Эч кандай. Бүттү. Бул намысы жок деген сөз бул эң бир болбой бүтүп калган адамдарга айтылат да. Мен өмүрүмдө мисалы айта элекмин, анткени мен дайыма адамды ойлойм, баары бир жеринен бир жерде болсо оңдолсо оңдолуш керек депчи. Оңдолот адам дегенчи, бул намысы жок деген сөз мен үчүн, мүмкүн мен ошондой кабылдаймын, мен үчүн бул таптакыр болбой калган адамга айтыла турган эң акыркы инстанция да. Эң акыркы инстанция. Ошол эле сөздү колдонуш үчүн, түйүндүрүш үчүн кайсы сөздү айтыш керек? Жок, биринчиден эгерде сиз аны жакшы билсеңиз, мен мисалы мен сыйлаган адамдар бар да, ошол туура эмес сүйлөп алса дагы, менде ачуум келсе мен эмнени айтайын дедиңиз эле деп сурайм. Тактайм биринчи. Биринчиден. Экинчиден, кылган эмгегин эске алып болсо дагы, мен өзүмдү оюм айтам, бул сиз тараптан жаңылыштык болуп калды деген сөздүн өзү деле оор да. Мындайчачы оор сөз да бул дагы. Демек анан сөздүн аны баягы тебелеп, тепсеп, ыплас сөздөрдү айтып, анан башканын эң күлкүң келгени өзүң маданият жөнүндө айтып атсаң, анан ыплас сөздөрдү колдонуп атсаң, кайсы анда ошондо кайсы тилде сүйлөшүп калган болобуз биз? Менин оюмда адамды бурчка такалып калса да душманыңды баары бир эшикти ачып көрсөтүп коюш керек. Могу жактан чыгып кетсең болот депчи. А бизди кээ учурда бири бирибизди кыргыздын уул кыздары эле өчөгүшкөн, айныксыз бир башка планетадан келген душман катары көрүп алганда мен ошого кейин. Мен ошол учурда көбүнчө мындайга басым жасагым келет да, менде эле калыстыгымды айтайын. Ошо көрүнүктүү адамдар, эл башында адамдар сүйлөп атканда ушул сиз айтып аткан нерсени биринчи ошолор карманышы керек экен. Роза Отунбаева, ошол айылдыктар жөнүндө деп жана сиз менен кайта кайта уктум, менин деле бир нерсе дегим келди, бирок айлам жок, жутуп койдум. Менин да дегим келди. Сиз эмес, менин да дегим келди да. Атаңдын көрү дедим. Роза эжеке, кече күн эле Кызыл Жайын болуп бул жерде балдар кырылып кан кечип келип атканда төшүтүктү жер урсун, төбөсү бийик көк урсун деп ант берип калчылдап турдуңар эле го, ошол балдардын баары айылдыктар эмеспи эле? Туптуура. Айылдан келгендердин аркасы менен келбедиңерби деп айткым келди. Туптуура. Туптуура. Мен сизге кошуламын, туптуура. Менин да дегим келди. Керек болсо бир эки күн мен катышкан да жокмун да, бул ишке көрүп турдум да мындайга. Бирок качан гана чегинен өтүп кеткен да бул нерсе. Эми чегинен өтүп кеткен болбойт да бир нерсе, туурабы? Анткени бул айыл Кыргызстандын куту. Ооба. Анткени эң мыкты адамдардын баары айылдан чыккан, эгер ойлонуп көрө турган болсо. Ошо Роза эжекебиз да айылдан келген. Ооба. Туурабы? Бирок бул менин оюмча баягы жаңылыштык эмоция мен болгом да, сөз сүйлөнүп алды, сөз чыгып кетти. Бирок аны ошонун душман катары баса калганда мурун, мисалы сизден да сөз чыгып кетсе мен сурайм. Бүгүн дагы келип мен ошо Даниярдан сурадым тастыктап. Ушинтип ойлойсузбу дедим. Көрдүңүзбү? Кайта суроп алыш керек да бардыгынчы, тактапчы, кантип эле дегендейчи. Анан ага мүмкүнчүлүк бербей эле база калсаңыз, бул демек жанагы көрө албас, кээ бир жанагы ошондой кадырга жете албай калган душман, сөөгөчтү кызмат албай калгандар чыкты да аныкчы ошолор. Биз дагы ушу көрсөтүүгө, ошо сиздин сөзүңүздөн улам ушу көрсөтүүгө чакырып, маңдай тескеп отуруп, ага инидей кыргыздын келечегине кызмат кыла турган, буга чейин кылып келаткан жигиттер катары, кыргыздын эркектери катары жолугушуп, сүйлөшүп, ушул талкууга эл көбө болсун, анан өздөрү дагы бир жыйынтыгына келсин деп атайын уюштурдук. Студиябызга келип, жакшы ойлоруңуздарды ортого салып, маңдай тескеп отуруп, тике карашып сүйлөшүп алганга
мүмкүнчүлүк түздүк. Рахмат сиздерге. Урматтуу көрөрмандар, келерки күнөзөк программабызга чейин саламатта туруңуздар. Коштошобуз.